Men жүрөгүмдө 200 дүрүк көрө албастык, ичи тардык, жек көрүү, кек сактоо күчөп кетти. Имансыз өтүп кетемби деп коркум. Эмне кылам? Кыйбат кылып жүрүп, Алла берген иманды кайра алып коёбу деп коркум. Эмне кылсам? Тоба кылыңыз, истигфар кылыңыз. Мына арам нерселерден нафсыңыз менен күрөшүңүз. Өзүңүздү кеде заставить этиш керек болот. 5 вакыт намазга мешитке алып келиңиз, даватка чыгып келиңиз, сабактарга катышыңыз. Анан ихластуулуктун, жүрөктүн тазалаган эң бири ажатканага барып туалет тазалаңыз. Эч кимге айтпай эле, видеого тартпай эле жөн эле. Мындай эле кылып эле, Алла үчүн эле бир анча мынча ишти жасай эле. Жана туурабы? Биздер эмне мажбур болдук мына тарткандардын баарын кап болушпасын эми. Ооба чет мамлекеттен келип калгандар андай мындай деп атайын сабактарын сурангандарына. Болсо мыналар тарткандарга кажети жок эле, биз өзүбүз ушулда отуруп эле сабак кылганыбыз эле жакшы. Кандай болсо ушул азыр эми онлайн деп тияк сабак кылып жактан аял кишилер келе албайт экен ушу үйүндө отуруп же башка жерде кишилер аз болсо да бир эки сөз тийип калсын деп. Ушун үчүн ихластуулукка көр казыңыз таксыр. Көр казганга катышыңыз, өлүк жууганга катышыңыз, туалет жууганга катышыңыз. Кудай кааласа иншалла бунун өтө чоң пайдасы бар. Насаат менен таасири өтпөй калган, сөзү жок, үн чыкпаган насаат жүрөк тазалайт да буларчы. Сөзсүз туугандардан бири өлүп калат го. Өлүккө кириңиз. Өлүк жууңуз сөзсүз. Көргө барып көр тазалап, ага чейин туалеттерди кирип тазалаңыз.